107 миңден эки алыптыр. Сан эле атып 10 миң. Эң катуу кандай болот? 70 миңден. Эң төмөнү? Эң төмөнү 60 миң. 60тан, эң жогорусу 70тен. 70ке. Тай букалар булар, а? Тай букалар. Өзүңүздөр көрүп, баа берсеңиздер болот. Потолок 70, төмөнү 60. Субайлар 100 миңден. Энчиге кумажын 60 миң кеми бар дейт. Айда алыңыз. 60тан кем. 60тан кеми бар энчиге кумажын алам десеңиздер. 60тан кеми бар. Тай бука 45 миң дейт. 40 сурады. 40. Сураганы 40 деди экен. Кашка 42 миң. Жок. Сыйшпайсыз экен. 42 миң ургач мазын экен. Мына ушул уйга 72 миң берип атат дейт. 35, 35, 30 кем болот, а? 35, 30. Тайгын ажындар. Энчик алам десеңиздер болот. Кара ой дейт. 110 миңге алынды дейт. Торпогу менен 110 миңге алынды дейт. Кичинекей торпогу менен 104 миңге алынды дейт. 37, 34, 23 дейт. Эркек ургач торпоктор алынды дейт. Аркыл экен. Аркыл. 120дан сатылат дейт мынакей. Өзгөчө породагы. Буйлар дегендей торпоктор. Быйыл торпоктор экен, а? Быйыл торпоктор экен, а? Ооба. Канчадан дадыңыз? 35тен. 35тен. Эркек. Эркек. Жакшы ака, базарыңыз берсин, а? Канчада экен? 25. Эркек ургачы? Эркек. Эркекпи? 25 миң. Канчада атат экен? 30 кем болду. 30 кеми. Эркек ургач? 60. Ургачы? Энчик алам десеңиздер 30 кеми бар дейт. Торпок. Мыналар экен, мыналар ургачтабы? Ургач. Энчик алам болсо алып кирип багам десеңиздер, бааларын билсеңиздер болот. Канчада атасыз? 45тен. 45тен эркектер. Ургачыларчы? 25тен. 25тен, 45тен дейт. Кем бар? Кеми сөзсүз болот дейт мынакей. 85. 85, э? 85 миң дейт. Энчик алам десеңиздер болот. Субай кунажын.